Биз азыр Дача суу айылынын 9-көчөсүндө турабыз. Эгер түшүнүктүү болуш үчүн айта кетейин, тине самолет бир 70 метр нары тетиги түтүн чыгып аткан жакта кулаган. Мына могу көчөдө момдайды көздөй керосин толугу менен аккан экен. Керосин менен чогуу ар кандай самолеттин ичиндеги ошо жүктөр дагы бар болчу экен. Мынакей азыр көчөнүн боюн карасаңыздар, мына буякта телефондун калдыктары жатат, ар нерселер жатат. Мынакей мондай муз менен аралашып калган китепче, дептерлери жолдун боюнда эле жатат. Мына бул деле болсо телефон экен, карагыла күйгөн, мына номерлардын баардыгы көрүнбөй калган. Мунусу да бар экен. Кагаздар бар экен, телефон инструкциялары окшойт. Так, кондор. Клавишасы менен заманбап азыркы айтып аткан айфондор деле эмес экен, бирок жергиликтүү элдер айфондорду деле көрдүк деп айтып атышат. Сделано в Китае дейт. Баягы чындап эле кызыктуу турат. Бул жакта кыргызча инструкциясы менен турат. Эскертүү. Мынакей байкасаңыздар. Эскертүү: зажигалканы күйгүзгүчтү колдоноордун алдында нускаманы окуп, анда жазылган сөзсүз аткаргыла. Мен биринчи жолу көрүп атам чындап эле ушундай Кытайдан келаткан нускама, анын үстүнө кыргыз тилдеги. Бул да телефондук экен. Күйгүзүүчү спиралди эч качан кармабагыла, калпакта көрсөтүлгөн багытка ылайык ачкыла. Бул зажигалка экен. Так, зажигалка экен бул. Бирок Кытайдан, анын үстүнө кыргызча жазылган экен. Демек, зажигалкалар да болгон экен. Нетижеде эже жашайт жанындачы. Айтат, эжечи, милициянын машинеси келип артка келип токтоду дагы дейт. Бир киши чечине калып дейт, эмелерин бардын. Водолазкасын чечип туруп дейт. Мойнун байлап дейт, колдорун. Ичине деген бүт салып дейт. Эмнен көргөн жокмун дейт. Силерге ишенсек, силер ушунда эже кириңиз ар жакка деп коюптур. Бүт жүктөдү дейт. Багажы ичи полный жүктөп туруп эле кетип калышты. Шылып астынан эмне чыкты, ким билет, эмне кылышты.